бишкекте кара июль курмандыктарына жана баатырларына арналган сүрөт көргөзмөсү өтөт бул тууралуу коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб билдирди маалыматка ылайык көргөзмөнү он биринчи он экинчи он январда улуттук тарых музейинде уюштуруу пландалууда биз ошол кыйын мезгилде жардам көрсөткөн кайдыгер эмес бардык жарандарыбызга дагы бир ирээт ыраазычылык билдирип каза болгондорду эскергибиз келет ошондой эле бул окуялардын кайталанышына жол бербеш үчүн коопсуздук чараларынын маанилүүлүгүн эске салабыз келгиле өзү бүздү жана жакындарыбызды даярлап эмдөө маселесине жоопкерчиликтүү мамиле жасайлы деп айтылат билдирүүдө